Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Ак Кеме студиясында бүгүнкү актуалдуу окуялар, жаңылыктар, кабарлар. Саламатсыздарбы! Бүгүн 28-март, бейшемби. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы улансын. Ал эми орозонун 18-күнү. Москвада бүгүн 19:06 өткөндө ооз ачылат. Таравих намазы 20:48 өткөндө окулат. Орозонун күнүмдүк календары Китеп Медиа Телеграм каналында. Сүрөтүн жүктөп алып, жакындарыңыздарга таркатсаңыз, сооп болот. Чыгарылышты адаттагыдай эле Бишкектеги валюталар курсунан баштайбыз. Бүгүн, 28-мартта, валюталар курсу төмөнгүчө. Америка доллары 89 сом 40 тыйын, сатуу 89 сом 87 тыйын. Евро 96 сом 40 тыйын, сатуу 97 сом 40 тыйын. Рубль 96,2 тыйын, сатуу 98,5 тыйын. Казак теңгеси 13,5 тыйын, сатуу 20,8 тыйын. Москвадагы маанилүү жаңылыктар жана кабарлардан баштасак, Сахаровада мигранттар шашылыш өтө баштады. Москвада рейдтин күчөшү менен Сахаровадагы мигранттардын саны көбөйдү. Айрыкча патентке тапшырган мигранттардын саны кескин көбөйдү. Ошондуктан, туугандар, Сахаровага бара турган болсоңуздар, кезектин көптүгүн эске алыңыздар, убактыңыздарды туура бөлүңүздөр. Эске сала кетсек, туугандар, биздин мекендештер, Кыргызстандын жарандары жаңы келгенден кийин 30 күндүн ичинде Сахаровага барып, бармак издерин тапшырыш керек жана медициналык осмотрдон өтүп келиш керек. Ал эми жашыл карта алган биздин мекендештер бир жылда бир жолу сөзсүз барып, медосмотрдон өтүп, жаңылап келиш керек. Алынган жашыл карта постоянно жарактуу болот. Эгерде сиз ошол бир жылдын ичинде Кыргызстанга барып келсеңиз деле, ошол жашыл карта менен жүрө берсеңиз болот. Бирок сөзсүз түрдө бир жолу бир жылда Сахаровага барып, медосмотрдон өтүп, медициналык анализдерди жаңылаш керек. Туугандар, бирден лайк басып, ушул маалымат менен биздин мекендештерге бөлүшүп коюңуздар. Рейдтер чындыгында катуу болууда. Себеби кандуу Крокус Ситидеги болгон окуядан кийин, өзүңүздөргө белгилүү, чайхананын ээси Касимовдун шектүү болуп кармалгандыгы чайханадагы текшерүүлөрдүн көбөйүшүнө дагы түрткү болду. Анткени чайхана негизи мигранттардын чогулган жеринин бири. Ошондуктан учурда чайханалар, коомдук жайлар өтө тыкыр текшерилүүдө. Андан сырткары, биздин мекендештер эң көп иштеген бул чоң чоң складтар. Кечээ көпчүлүккө белгилүү Электросталь шаарындагы Вайлдберристин чоң складында рейд жүргөн. Рейд учурунда баардык ошол жерде иштегендердин документтери текшерилип, 10дон ашык мигранттарга протокол жазылган. Андан сырткары, ошол жерде эле иштеп жүргөн Россиянын паспорту бар жарандарга, жаңы Россия паспортун алган мигранттарга воинский учетко коюш үчүн военкоматтарга жөнөтүлгөн. Жада калса, жумуштарда да мигранттар кысымга алынды. Айрыкча бул көрүнүш такси айдоочуларында өтө актуалдуу болуп атат. Себеби заказ кылган клиенттер дайыма СМС жазып, улутун дагы териштирүүдө. Ошол эле учурда заказдарды көп отмен болуп атат. Бул көрүнүш жада калса курьерлик доставкада дагы бар. Ошол тууралуу эгерде сиздердин башыңыздардан өтсө, таксисттер, курьерлер, комментарийге жазып кетсеңиздер, негизи эле иш кандай болуп атат, негизи эле мекендештерге кандай кысымдар болуп атат, ошолорду комментарийге жаза кетиңиздер. Жалпы мекендештерге кичине болсо дагы маалымат болсун. Чайханаларга жергиликтүү адамдар кирбей калды. Себеби өзүнүн местный группалары бар, ВКонтакте, WhatsApp, Telegram группаларда. Алар дагы ушул чайханаларга бойкот жасаган. Ошондуктан, туугандар, негизи эле коомдук жайларда, эл көп чогулган жерлерде убактылуу барбаңыздар. Ушул маалыматты биздин мекендештерге жеткирип коюңуздар, тааныштарга, туугандарга жеткирип коюңуздар. Туугандар, мигранттар топтолгон жерлерди ошол местныйлар эгерде көргөн болсо, полиция кызматкерлерин чакырып, ошолор арызданып атат. Абайлап, этияттап жүрүңүздөр. Рейдтер апрелге чейин уланат. Ошондуктан документтерден паспорт, миграционный регистрация, трудовой, Сахарованын жашыл картасы өзүңүздөр менен кошо ала жүрүңүздөр. Анан сөзсүз түрдө, туугандар, документтердин, регистрациянын срокторуну карап коюңуздар. Бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар, туугандар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине жазсаңыздар, жигиттер жардам берет. Урматтуу мекендештер, ушул маалымат сиздерге кичине болсо да пайда алып келген болсо, анда бирден лайк басып, тууган уруу группалар менен бөлүшүп, жакшы сөздөрдү комментарийге жаза кетсеңиздер, жакшы болот. Биздин каналды колдоп. Каналга да каттала кетиңиздер. Эң актуалдуу расмий кабарлар күндө чыгып турат. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, үй бүлөңүздөргө тынччылык болсун, тапканыңыздарга береке болсун. Баарыбыз мекенге эсен аман жетели. Аман болуңуздар, туугандар. Москвадагы мекендештер, кирди чыкты боюнча границага кыйналган жердештерди бекер ташыган, жолдо полный жардам берген, чек арага до конца өзү барган Толкунбекке чалыңыз. Ак кемеден десеңиз, полный кошумча чыгымдар, разворот, черный список, өтүп кеткен, жоголгон документтер бекер болот. Машиналар комфорт, ыңгайлуу, жылуу, жумшак барып келесиздер.